Саламатсыздарбы? Демократия курсунда жолугушууга дагы кош келиңиз. Мен сиздер менен бирге болгонума ыраазымын. Буга чейин биз бир топ темаларды карап өттүк. Азыр эми курсубуздун мындай акыркы темаларына кайрыла баштайбыз. Буга чейин мисалы үчүн демократиялык жаран деген эмне деген түшүнүк экенин талкуулаганбыз. Кандай жарандар демократияга керек болгонун талкууладык. Андан мурдараак демократиянын негизги институттары жана шарттары деген темага кайрылып, эң эле кеминде дегенде кандай институттар керек болгонун айтканбыз. Жана ага чейин албетте демократиянын басып өткөн тарыхый жолун, эволюциясын, формаларынын ар түрдүүлүгүн жана өзгөрүүлөрүн талкуулап келгенбиз. Эми болсо бүгүндөн баштап демократиянын практикалык жагына карасак, башкача айтканда, демократия дегенди биз ушуга чейин бир кандайдыр бир деңгээлде толук кандуу калыптанган бир система катары, 100% же бар же жок система катары карап, ошонун демократия деген эмне деп суроону ар тараптан коюп келдик эле. Бүгүн болсо демократия кайдан пайда болот экен? Кандай жол менен демократия курулар экенин суроо катары карап, ошону талкуулайбыз. Башкача айтканда, бул демократиянын пайда болуу же демократия куруу процессин биз демократизация деген термин менен атайбыз, же кыргызча айтчу болсок, ошол демократиялашуу же демократия куруу деп айтсак болот. Демократизация темасы негизи өтө көп саясий илимдерде, саясаттануу илиминде чоң бир темага айланып, салыштырма саясаттанууда ар кандай өлкөлөрдүн өзгөчө бир саясатынын жолун кароодо өтө көп талкууланып келген, көп изилденген темалардан болот. Эгер демократия өзү көп нерсе теориялык же философиялык жагынан алып каралчу болсо, демократиялашуу бул албетте эмпирикалык, башкача айтканда практика жүзүндө, иш жүзүндө демократиянын пайда болуусун байкоо жана ошонун пайда болуу шарттарын изилдөө, анализдөө максаттарына байланган иш десек болот. Демократиялашуу эмне деп ушундай чоң суроо катары койгондун мазмуну чоң, мааниси өтө маанилүү. Анткени бир нерсени эске тутушубуз керек да. Бул деген демократия канчалык жагымдуу, канчалык ушу биз каалагандай бир саясий форма, башкаруунун формасы болгону менен, бул ошо каалоого жараша эле келе чыккан, иш жүзүнө өзүнөн өзү аша билген нерсе эмес экен. Демократияны куруу же анын пайда болуусун шарттоо бул деген табигый бир мыйзам ченемдүү нерсе эмес. Бул деген сөзсүз түрдө максаттуу бир ишке ашырылган, максаттуу жолдорду басып өткөн бир процесстердин тутумун билдирет. Башкача айтканда, эгер кайсы бир коом же ошо коомдун лидерлери, элитасы же элитага каршы чыккан ошо сынчыл протесттик массалар демократия курабыз деген максатка таянып, ошого жараша иш алып барылбаса, анда демократия өзүнөн өзү келип чыкпайт. Муну албетте тарых көп эмес, бир эмес көптөгөн жолу бизге көрсөтүп келген. Эми демократиялашуу дегенде албетте бул эң эле башынан бери демократияны түшүнүүгө болгон аракеттер качан башталган болсо, ошо демократиялашуу процессин түшүнүүгө болгон аракеттерде ошондон эле башталган болуш керек. Бирок өзгөчө бир саясаттануудагы тема катары бул негизинен ушу 20-жы кылымдын өзгөчө акыркы жылдарында пайда болгон чоң тема. Демократиялашуу, демократизация темасына өзгөчө бизге түрткү берген бир кубулуш бул бизге тиешелүү, биздин чөлкөмгө тиешелүү нерсе Советтер Союзунун урашы. Советтер Союзу эле эмес, андан да чоңураак деңгээлде чөлкөмдө коммунисттик режимдердин урап калышы жана бизден мурдараак болгон
жана чыгыш Европадагы саясий чоң опурталдуу иштердин кырдаалдарынын арасында ушу демократизация болот экен. Демократиялашуу процесси чынында ушу бир көз ирмемде пайда боло калган жана анын актуалдуулугу көптөгөн коомдор үчүн баса келе чыккан маселе болгону байкалып, ошонун негизинде анан биз саясаттануучулар демократизация деген кантип өткөрөт, кандай жол менен ишке ашышы мүмкүн деген сөздөргө кайрыла баштаганбыз. Демократиялашуу дегенде биз өтө көп бир авторго, бир саясаттануучуга кайрылабыз. Мунун аты Сэмюэл Хантингтон деген киши. Бул көзү өтүп кеткен, бир канча жыл мурда көзү өтүп кеткен саясаттануучу, Америкадагы Гарвард университетиндеги профессор болгон жана өзүнүн ошол картайган кезинде, улгайган кезиндеги эң маанилүү, таасирдүү китептеринин бири демократизациянын 3-чү толкуну деген китеп жазган. Же жөн гана 3-чү толкун деген да ат менен белгилүү ал китеп. Ал китебинде Хантингтон мындай байкоо жүргүзүптүр. Ушу демократия азыркы деңгээлде, жаңы доордогу демократияны талкууда, анын баскан жолун кароодо бир чоң системалык түрдө байкалган жылыш бар экен. Ал толкун сыяктуу жылыш экен. Башкача айтканда, ошол китептин аты белгилеп тургандай, 20-кылымдын аягына чейин, эң акырына келгенде биз 3 толкундун күбөсү болуп, демократиялашуу толкундарынын күбөсү болуп турган экенбиз. Биринчи толкун анын айтымында 19-кылымдын эң башында эле башталып, ошол кездеги Америка Кошмо Штаттарынын ар кандай ички саясий процесстерине жараша жана күрөштүн негизинде жаран статусуна ээ болгон көпчүлүк элдердин добуш берүү укугун алуусу деп башталып, ошонун башы менен биринчи дүйнөлүк согуштун аягында, анын натыйжасы Версаль келишиминин натыйжасында жаңы тынчтык режими орногондон кийин, өзүбүз баарыңыздарга белгилүү болгондой, фашисттик режимдердин пайда болуусу толкундун бүтүшүн белгилейт экен. Ал биринчи толкундан кийин ошол Бенито Муссолини деген диктатор Италияда фашисттик режимди алып келип, ошондон баштап толкундун тескери жүрүүсү байкалат экен. Толкун кайра кайтканда, албетте ошол кезге чейин пайда болгон 20 чактыдай демократиянын саны азайып, кийинки толкунга чейин дээрлик ал демократиялардын жарымы жок болуп кетиптир. Автократия, диктатураларга айланып кеткен. Экинчи демократиянын толкуну деген бул экинчи дүйнөлүк согуштун бүткөн мезгилинен 45-жылдан дээрлик 1960-жылга чейин уланыптыр. Бул мезгилде болсо, ошол согуштун жыйынтыгына жараша демократияга ыктаган, демократияны колдогон режимдердин, өлкөлөрдүн жеңгенинин натыйжасында ушул режимге, ушундай демократиялык коомдук башкарууга ыктаган күчтөрдүн үстөндүгүнүн негизинде бир топ дагы да демократиялар пайда болуп, негизинен Европа континентинде пайда болуп, ошол 60-жылга чейин демократиялар көбөйгөн экен. Андан кийин ар кандай экономикалык жана башка геосаясий тирешүүнүн, эки дүйнөлүк чоң гиганттардын тирешүүсүнүн негизинде жана башка тирешүүлөрдүн негизинде демократиялашуу процесси кайра токтоого учурап, азаюуга учурап, тескери процесс башталыптыр. Анда кайра эле бир канча ага чейин демократиялашып калган өлкөлөр кайра диктатураларга айланып, демократиянын саны кайра азайыптыр. Анан 3-чү толкун болсо 1974-жылы Хантингтондун жазганына жараша 1974-жылы башталып,
анын эң баштапкы бир окуясы катары Португалиядагы демократиялык революция эсептелет. Ал кезде ошол Португалияда, андан кийин Испания, бул мамлекеттер диктатуралык режимдерге кабылып калганынан арылып, ошо 70-жылдардан ары демократия жолуна кайрылышат. Ал бул үчүнчү толкун өтө узак созулган толкун болуп, жана эң эле жемиштүү толкун болуп эсептелип, 2000-жылдын акырына чейин дээрлик уланганда, бул жанагы коммунисттик режимдердин урашы менен, Советтер Союзунун жок болуусу менен шартталып, ошолордун натыйжасында пайда болгон жаңы бийликтер, жаңы режимдер баарысы көбүн эсе ушу демократияга ыктап, жок эле дегенде ушу демократиялык мамлекет курабыз деген ураан көтөрүп, канчалаганы чындап эле демократиялык ар кандай институттарга, демократиялык механизмдерге жол бергенин эске алчу болсок, анда демократиялардын саны жалпы дүйнөдөгү өлкөлөрдүн санынын жарымынан көбү болуп калган учурга туш болгонбуз. Анан Хантингтон албетте үчүнчү толкундун бүтөр бүтпөсүнө жетпей көзү өтүп кеткен. Бирок кийинки кезде ошо 4-чү толкунда башталып калдыбы? Балким биз байкабай калган жерибиз жок бекен деген суроолор менен араб жазы деген бир канча жана инкылаптардын циклине жараша ошолорду карап, бир саясат байкоочулар 4-чү толкундун башталганында сөз кылып калышкан. Бирок баарыбыз байкап тургандай, көз алдыбызда болуп аткан тарых эмеспи бул? Көбүн эсе бул араб жазы болобу же ага байланышкан дагы башка бир топ түстүү инкылаптардын негизинде албетте демократиянын түптөлүшү, демократия ошол тиешелүү мамлекетте орун алышы ишке ашпай калып, бизде 4-чү толкун бар же жок деп айтууга өтө кыйын. Негизинен жок десек да адашпайт болушубуз керек. Эми бул демократиялашуу толкундары дегенде Хантингтон албетте ошо демократиянын көбөйгөн жана толкун кирген мезгилин өтө баса белгилеп, ошол жагынан бизге көбүрөөк эстелип калган да. Эгер бул киши эмнеге толкун деп атады экен дегенде, албетте биз толкун сыяктуу эле жанагы мухиттеги толкундун жүрүшүндөгүдөй суунун кирген да кези бар, анан суунун кеткен да кези бар, азайган да кези бар. Ошол ар бир толкундун бүткөн мезгилинде же суу кирүү жана көз ирмеми жеткен кезде кайра суунун айртка кайткан кези да болот экен. Ошол артка кайтканда албетте бир канча демократиялар жок болуп кетип аткан. Бунун мааниси эмнеде? Бул деген демократия бир башталгандан кийин сөзсүз түрдө ошол бойдон демократияга карай чаап кете берет деген сөз өтө туура эмес болмок экен деген сөз. Башкача айтканда, демократиялашуу өзүнө жараша демократиядан артка таюу же демократияны жоготуу же саясаттанууда дедемократизация деген сөз менен бирме бир барабар кете турган процесс. Муну албетте өтө кунт маани берип изилдеп чыгышуу маселе экенин албетте айтуунун да кереги жок. Бул дедемократизация деген процесске жана ошол маселеге өзгөчө бизде бир канча саясаттануучулар, коом таануучулар көңүл буруп, алардын арасында мен белгилейин деген Чарльз Тилли деген киши бар, жазган экен. Чарльз Тилли деген бул америкалык социолог, профессор, айткан жери бул биз демократизация же демократия курууну түшүнүүдө сөзсүз түрдө демократияны эмне себептер жана кандай шарттар жокко түртүшү мүмкүн. Демократияны азаюусунун шарты эмнелер экенин бирдей карап, кайсы гана өлкө болбосун, кайсы гана мисал болбосун же кайсы гана бир мезгил кесими болбосун, ошол кездеги
кандай шарттар демократияга өбөлгө болуп, кайсы шарттар болсо демократияга тоскоол болгонун сөзсүз түрдө бирдей анализ кылуубуз абзел деген баса белгилеп кеткен жери бар. Анын муну баса белгилөөдүн албетте эң эле маанилүү жери эң акырында эгер демократиялашуу процесси мүмкүн болсо, максаттуу түрдө эгер демократия курабыз десек, сөзсүз эле кайсы гана өлкө болбосун демократия жолуна түшө алса, анда эмнеге ушул кезге чейин дүйнө толук бойдон демократиялуу болуп калган жок деген суроо туулуп калмак. Ага себеп, ага жооп, мындай суроого жооп сөзсүз түрдө ушул дедемократизация процессин түшүнүүгө алып келет бизди. Анткени өтө көп дүйнөдө режимдер, башкаруучу элиталар, диктаторлордун мен демократияны куруп жатам, менин бийлигим демократиялуу бийлик деген урандарын угуп деле келатабыз. Азыркы кезде деле бул көнүмүш адат. Демек, мындай декларациялардын, урандардын артында демократияны куруу процесси сөзсүз келе бербейт экен деген сөзгө өтө чоң маани берүүбүз абзел. Ийгиликтүү демократия процессин куруу, ийгиликтүү жол менен, ийгиликтүү бир алгылыктуу, туруктуу демократияны куруунун ар кандай шарттары бар албетте. Жана татаалалар. Ар кандай жана региондорду, ар кандай өлкөлөрдү, убакыт жана мезгил, тарыхый бир периоддорду изилдеп чыккан кишилердин айтымында, анализинде кээ бирлерине караганда экономикалык өнүгүү деген чоң маселени туудурат экен. Эгер демократизацияга өтө экономикасы чабаал же өнүгүү деңгээли өтө эле төмөн болгон өлкөлөр жолго чыгышчу болсо, анда алардын өз демократиясынын туруктоосу, демократиясынын пайдубалын бекемдөөсү өтө бүдөмүк болуусу көп кездешет экен. Экинчи же башкасы болсо жарандык түшүнүк деген маселе бар. Эгер жарандар чындыгында демократияны баалап, өз арасында, өз иретинде ушул демократияга биз муктажбыз, жалпы коомдук, жарандык коом үчүн демократия керек деген бир түшүнүк болбосо, анда албетте саясий элиталардын позициясынан, алардын көз карашында демократиялык башкарууну алып баруу бул анчейин керек эмес нерсе болуп калышы мүмкүн экен. Анан ошого жараша, буга байланыштуу жана кайра эле плюрализм. Кайсы бир коомдо эгер бир кандайдыр бир пикирлердин көптүрдүүлүгү, плюрализми орун албаган болсо, жана негизи эле ушул толук бойдон бир коом бир максатта, бир көз карашта болуп, анан ошол көз карашты аркалаган, ошол көз карашка добуш берген, өкүлдүк берген бир эле элиталык топ болсо, андай саясий структурада кайра эле демократия куруу деген бул өтө чоң татаал маселе болуп калаарын эскерткен кишилер өтө көп. Албетте булардын баарысын менимче, менин көз карашымда албетте бир формула катары карап, же бир сөзсүз түрдө толук 100% ушул шарттардын баарысы ар бир мамлекетке тиешелүү жана баарысында орун алышы керек деген менимче туура эмес болмок. Тескерисинче, ар бир мамлекеттин, ар бир өлкөнүн, коомдун өзүнүн жана мисалы өзгөчө жана уникалдуу экендигин эске алып, ошого жараша менимче демократия, алардын ар бир өлкөнүн ошо демократиялашууга болгон шансын, мүмкүнчүлүгүн өзүнчө баалап чыгуу керек. Бул албетте саясат таануучулардын жана ошол өлкөнүн өзүнүн саясат таануучулардын, саясатчыларынын, лидерлеринин алдында турган эң чоң абзел маселе.